Сенин жүзүң керемет, Бүбүсарадай. Кыргыз хореографиясынын мега жылдызы Бүбүсара Бейшеналиева тууралуу фактылар менен бөлүшмөкчүбүз. Балерина 1926-жылы 15-сентябрда Аламүдүн районунун Таш Төбө айылында жарык дүйнөгө келген. 1936-жылы Ленинграддагы окуу жайга өтүп, атактуу бийчи Агриппина Вагановадан таалим алган. Алгачкы жолу чоң сахнага 1939-жылы Кыргызстандын Москвада өткөн Маданият күнүндө чыккан. Бүбүсара катышкан «Чолпон» балет фильми дүйнөнүн 60тан ашуун өлкөсүндө коюлган. «Чолпон» балетиндеги образы анын ийгилигин бекемдеп, болуп көрбөгөндөй популярдуулукту алып келген. Сахна канышасы 20 жыл ичинде 20 образ жаратууга жетишкен. Манас эл аралык аэропортунун учактарынын бирине Бүбүсара ысымы берилген. Жалпы КМШ өлкөсү боюнча балериналарга арналган эки гана эстелик коюлган. Алардын бири — Бишкектеги Бүбүсара Бейшеналиеванын эстелиги. Сенин жүзүң керемет, Бүбүсарадай.